Биздин иш алгачкы эле ушул жерден башталат. Майда шагылынан төрт челек, иригинен эки челек кошулат дагы, ушул жерде раствор болуп, а мына жака түшүрөбүз, мынандай кылып түшүрөбүз дагы, түшүрүп туруп, мынандай калыптарга салабыз, мынандай калыптарга салабыз. Салып туруп, мына жака тизебиз дагы, мына выбрасия болуп, баягы ичиндеги растворду трамбовка кылып берет. Мына менен өзү сүрүлүп барат дагы, сүрүлүп барат. Мына жактан өтөт дагы, мына жерден келет, мына жерден келет дагы, мынандай кылып туруп доскаларга тизебиз. Тизип туруп, анын үстүнөн дагы доска жаткырып, анан дагы тизип, ошентип 20 катар, 25 катарга чейин тизебиз бийиктиги. Анан ал жерден дымдап, качество болуш үчүн сразу пленка менен ороп туруп, анан мына комнатанын ичин жылуулайбыз, 35 градуска чейин жылуулайбыз. Ошондо мына өзүнөн реакция жүрүп бышат. Бул жерден бир сутканын ичинде бышырылган таш шырдак брусчаткалары чыгарылгандан кийин мээлүү климатта кургатылат. Буга боек, шагыл, цемент кошулгандыктан, 24 күндүн ичинде жооп берген таризде бекем болот. Таш шырдактын калпынын формасы ар башка болуп, ага кыргыздын жашоосун чагылдырган мазмундагы сүрөттөр түшүрүлгөн. Бул жөнүндө айтсак, мына ортоңкуда, мынада мына боз үйдүн сүрөтү бар, кыргыз үйдүн. А мынада мына Ала Тообуз, тоонун сүрөтү бар, Ала Тоонун, мына тоо, үч тоонун сүрөтү бар. А мына бул кулак. А мына болсо баягы тамга, өзүбүздүн эле тамга. Мына А, Б, Г, Д, төрт, беш маанини берет да. А мына болсо мына эчкилердин секирип жүргөнү, мына эчкинин сүрөттөрү бар, мына эчкилердин сүрөттөрү бар да. А мына өзүбүздүн эле баягы энелерибиз, апаларыбыз баягы жүн ийип калчу эле го, ошол мына ийиктин сүрөтү да, мына ийиктин сүрөтү. Ушинтип ар бири өзүнчө маанини берет бул дагычы. Албетте, те илгерки энелерибиз колго токуган шырдак сымал ар түркүн боектор менен боелгон. Кийизден шырдак жасоо ыкмасына окшоп эле боек кошуу алгачкы иштерден болуп саналат. Ошондуктан жаанга, күнгө, сууга өңү бозоруп өчүп кетпестен, тескерисинче кулпуруп, өңүнө кайтат. Бул эми бул шырдакты мурун энелерибизден, апаларыбыздан көрчү элек да, ушинтип согуп, саймасын сайып кылышкандарын. Ошондо мага ой келчү эле, ушундай кылсам экен мен дагы деп. Ошону ойлонуп жүрүп, ушул таштан шырдакты ойлоп иштеп чыктык да. Азыр ушуну азыр ушу таштан шырдакты жасап жатабыз. Эми ушул таш шырдакты баягы көчөлөрдөн көрсөк же болбосо баягы мекеме, ишканалардын астынан көрсөк, кандай кооз, кандай сонун да. Баягы эки жактан келген баягы туристтер дагы көрүп, баягы бул кыргыздардын орнамент экен, шырдагы экен деп, ушул аркылуу дагы башка мамлекеттин жарандарына таанылабыз да ушул шырдагыбыз мененчи. Ушуларды өйдө жактан карап, ушуларды тротуарларга койсо, өтө кооз, өтө сонун көрүнөт. Бунун үстүндө басып жүргөнүбүз ырахат да, өзүнчө эле бир ырахат. Азыркы технологиянын өнүгүшү менен те ата бабаларыбыз колдонгон буюмдарды унутта калтырбастан, заманбап аппараттар менен мына ушундай таш шырдак сыяктуу улуттук баалуулуктарыбыз заманбап стилде өнүгүп келүүдө. Казыбек Мамасадыков, Таалай Курбантаев, «Кутман таң» көрсөтүүсү.